Жерде жаппай көкпардың әңгімесі болып жатыр. Қырғыз ағайындар торпақ шабады ғой, біздіңкімен айтқанда тана. Бірақ сол тананы шапқанның өзінде бұлар аттың бауырына емес, аттың желкесіне қояды ғой. Салмақтың бәрі атқа түседі, жігітке емес. Айырмашылығы осы. Бізде 55 килограммдық текені тақымға алып, палуан тақымда ұстайды, қолмен ұстап отырады, 300-400 метрге шауып отырады ғой. Енді тартыс болып кеткен кезде 500 метрге дейін айналып шаба береді. Біздің жігіттер сол 55 килограммды доданың ішіне өздері алып шығады, жерге түсіп ешкім алып бермейді. Енді өзіңіз көріңіз, қай жердің жігіті мықты екен. Кәрім акада. А, коюп бул киши эми палубан экен. А. Бул иш эмес экен да, Кәрим ака. Зор экен да. Мына жанагы кыргыздар эме деп атат го. Залга салып алып чабат, анан такымдагандар күчтүү дейт. Сол кыргыздын бир видео камерасы эле такымдап атат. Палбандар койбойт мына. Туура сөз болду. Туура эле сөз. Ооба. Кыргыздай палбан барбы? Ооба. Аттын үстүнө кыргыздар тең келген. Ала. Улуттук спорт катары удат. Кәрім палуан көтөрдү. Кәрім ака такымдап калыптыр го. Ооба, Кәрим ака да дагы такымдап, о, бул Кәрим ака жөнөкөй жөн эмес экен да, бул киши. Такымдап улак таап жүрөт, ана. Таштады. Кирип эле калат экенсиз сиз шарт эле. Сразу эле алдымбы? Тарт. Термен кой. Молодец. Түзүксүң, түзүксүң. Карим, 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 таштабай бир мүнөт туруп турчу укам, мынаны окуп коелу. Карим, бир мүнөт, укам. Бир мүнөттө угуп койгула, балдар, анан чаба бересиңер. Мына айыл айылга ашаман угуп койгула, азыр аксакалдарыңар тартты мынаны. Биринчи убакты мына той өткөрүп атам. Угуп тургула. Уккула. Экинчи беш экен, үчүнчү комсомол, төртүнчү таш төбө, бешинчи тоолөс, алтынчы чокмор, жетинчи бөкөй, сегизинчи бошушкан, тогуз жаңы айыл, 10 беш, 12 мүнөрүк, 15 таштак келбедиңер, 15-чи чыгып калды, 15 таштак менен калды. 16 ачы менен кыржол келбеди, бирок кошулат олар. 16-чы, 16 улак бар экен, балдар. Шу бир айда төрт улак болгондо жазга чыгып кетесиңер. Ынтымак болуп чапкыла. Жазып коебуз. Макул десе. Мен тартпадым. Мына бала, сен тарттың, мен тартпадым. Азыр менден эч ким келбепти. Жок, ооба, өткөрөбүз деп өткөрөбүз. Мына бала тартты менин ордума. Ооба. Мына эми сорунду жерден алып чыгып таштап ала бересиңер. Айыл айыл бүттү. Мына Кайрагачка бир ашырып болбочу, кимиң алып чыксаң. Кайрагачтан. Барат ака. Барат аксакал. Шамы. Алгыла.